Алхамдулиллахи роббил аламин. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллах Тааланын жардамы менен биз таухид бөлүмүндөгү жалгыз Аллах Тааламдын өзүнө гана ибадат кылуудагы адамдардын арасындагы айрым таркап кеткен туура эмес түшүнүктөр, туура эмес күмөндүү жагдайлар, шубхаттар. Кээ бир нерсени чындык деп адам ойлойт, ал жалган болуп калат. Жалган деп ойлогону чындык болот. Же болбосо чындык менен жалганды айырмалай албай, экиленип отуруп калат. Чындыкты көрүп умтулбай, жамандыкты көрүп арылбай. Бул жаман жагдай. Адам ошон үчүн күмөндүү абалдан чыгып, изилдеп, аныгын билип, жүрөгүнө тынчтыкты алып келип жашаш керек. Айрыкча жалгыз Аллах Тааламга ибадат кылууда жин шайтандардын ошондой тарыхтан бери иштеп келаткан ар кандай түшүнүктөрү бар. Шейх Солих Фаузандын «Таухидтин акыйкаты» деген китепчесинде бүгүн сегизинчи бөлүмдү алабыз. Сегизинчи бөлүмдө эмне деген күмөндүү жагдай? Алардан: «Эмнеге силер жалгыз Аллахтын өзүнө гана сыйынбастан, ортомчу кылып атасыңар?» — десе, ушул аяттарды алып келишет. Ортомчу кылуу, Аллах Тааламга жакындоого кээ бир адамдарды же алардын акылары менен, алардын кадыр баркы менен, же солих адамдарды, пайгамбарларды же периштелерди ортого коюп, Аллах Тааламга жакындасак болот деп түшүнүп алышкан. «Аны каяктан түшүндүңөр?» — десе, алар: «Мына, Аллах Таалам китебинде ушундай түшүнүккө чакырган аяттар бар го», — деп жооп беришет. Анда алар: «Аятыңар кайсы?» — десе, алар мына ушул аят келтирет. Биринчиси — Маида сүрөсү, 35-аят. Ал аятта Алла Таалам айтат: «Я аюхаллазина аману», о Аллахка ыйман келтиргендер, «иттакулло», Аллахтан корккула, «вабтагу илейхил васила», жана ага жакындай турган жолдорду издегиле, Аллах Тааламга жакындай турган жолдорду кылгыла деген буйрук. Анан ушул жерде васила деген сөз бар. Васила деген ушул Аллах Тааламга жакындоо. А булар болсо аны эмне деп түшүнүшөт? Жакындоо деген бул ошо Аллах Тааламга жакындоонун жолунда бул ортомчуларды издегиле. Мына ушул жерде пайгамбарларды, периштелерди ортого коюп, алардын кадыр баркы менен Аллахка жакындык издейбиз деп түшүнүшөт. Экинчи аят — Аль Исра сүрөсү, 57-аят. Ал аятта: алар Аллах Тааламдан дуа кылышат, суранышат, ябтагуна иля роббихумул васила, жана Роббисине жакындоо жолдорун издешип жакындашат. Кайсы иш менен Аллах Тааламга жакындайбыз, кимибиз Аллах Тааламга жакындайбыз деп, буларды ким? Пайгамбарларды, периштелерди сүрөттөгөн Алла Таалам, солих адамдарды. Бул аятта да, ушул жерден да ушуну келтиришет, айтышып атпайбы: мына, Роббисине жакындоодо васила издейт деп атат, ортомчулук абалдарды карашат деп атат деп айтышат. Ушул эки аятта келген сөздүн маанисинде биз түшүнөбүз: бул деген Аллах Тааламга ибадат кылууда, Аллах Тааламга жакындоодо ортомчулук нерселерди колдонсок болот. Буларга эмнелер кирет десе, пайгамбарлар, солих адамдар, алардын денеси менен, буюмдары менен, акылары менен, кадыр баркы менен деп түшүнүп алган. Эртеңки күнү сиздерге дагы айрым түшүнбөгөн адамдар ушул аяттарды келтирип, башыңызды айлантат. Мына ушундай васила деген бар го Куранда. Сиз ошондо эмне, Курандагы аятты четке кагасызбы? Анан биз васила деп ушуларды көрөбүз ортомчулук кылып. Анан буга жооп эми: биринчиден, шариятта уруксат берген тавассул бар, анан шарият уруксат бербеген, арам деп көргөн, туура эмес деген тавассул бар. Ал эми уруксат берген тавассул дегени бул жаңы эле айттык: Аллахка жакындоо жолдорун, Аллахка ибадат кылууда, ага жакындоодо, дуа кылууда колдоно турган нерселер. Мындайча айтканда, түз эле Аллах Тааламдан сурабай, кээ бир нерселерди айтып колдоносуз. Бул биринчи. Ушунун бир төрт түрү бар уруксат берилген. Мына ушул туугандарга, адашып кеткен жана түшүнбөгөндөргө айтыңыз: сен ошончолук тавассул кылгың келип атса, Аллах Тааламга жакындоо жолдорун издеп аткан болсоң, ортомчу кылып айткың келип атса, мына шарият көргөзүп берген, уруксат берген жолдор бар го деп. Тилекке каршы, айрым бир тууган мусулмандар кээ бир нерсенин туура эмес экенин билет, бирок тууганына жолукканда, аларга түшүндүргөндө туура жолун айтып бербей коет да. Мына альтернатива, мына Аллах Таала ушул аяттарга. Амал кылгың келсе, мына туура жолу бар. Ушинтип Аллах Тааламга жакында. Ортомчулук кылам десең, мына ушул Аллах Таалам коюп койгон, шариятта уруксат берген нерселерди колдонуңуз. Түрлөрү бар, билем, сизге үч төрт түрүн айтып берейин. Анан анчалык эмнеге арбактарга, олияларга, периштелерге деп, мазарларга ар кандай нерселерди ортомчу кылам деп кыйналып атасыз? Шарият берген нерсени колдонуңуз деп айтып бериңиз ушу түрлөрүн. Биринчиден, Аллах Тааламга жакындоодо, дуба кылууда Аллахтын ысымдарын колдонсо болот, Аллахтын сыпаттарын колдонсоңуз болот. Буга далил: Алла Таалам Араф сүрөсүнүн 180-аятында: "Аллахтын көркөм аттары бар, чырайлуу аттары бар, мына ушул аттары менен дуба кылгыла" деген Алла Таалам. Мындайча айтканда, эмне дейсиз? Дуба кылганда "Я Алла" деп эле тура бербейсиз да. О Аллахым, о ырайымдуу зат, о мээримдүү зат, о ырайымдуулардын ырайымдуусу, о берешендердин берешени, о кадырлуу зат, улук зат деп Аллах Таалам. Я Хайю я Каюм, о эч нерсеге муктаж болбогон тирүү зат, өлбөс зат деп Аллахтын аттарын айтып, сен ырайымдуусуң, мага ырайым төгө көр, сен ырыскы берүүчүсүң, мага ырыскы бере көр деп айтыңыз деп айтыңыз. Ысымдары жана сыпаттары менен. Бул биринчиси. Экинчиси, дагы жакындоодо колдоно турган сөздөрдөн, бул адам Аллах Тааламга жакындоодо өзүн байкуш тутуп, муктаж экенин мындай бир айгинелеп, даңазалап, Алла Таалам алдында ошону ачык чыгарып, өзүн кедеймин, муктажмын, сенсиз мен өлөм, сенсиз мен эч нерсеге жете албайм деген нерсени чыгаруу. Буга көп далилдер бар. Мисалы, Куранда Амбия сүрөсүнүн 83-аятында Аллах Таалам ушул Аюб пайгамбардын сөзүн айтат: "Анни массани дур ва анта архамур рахимин". Сен ырайымдуулардын ырайымдуусуң, о Аллахым, мага бир балээ жолукту. Көрдүңүздөр, өзүн эмне деп атат? Массани дур, мага зыян жолукту, мени зыян каптады, мени балээ каптады. Аллахым, өзүң куткарбасаң, эч ким куткара албайт деп. Ошондой эле Мариям сүрөсүндө Закариянын абалы: "Кола робби инни ваханал азму минни ваштаала росу шайба". О Аллахым, сөөктөрүм алсырап, улгайган абалга жеттим, алсызмын, чачтарым ак басты. Алла Тааламга мен сенден суранамын, бактысыз болуп калбайын деп өзүндөгү кыйналган абалын айтуу. Ошол эле дагы бир Анбия сүрөсүнүн 87-аятында: "Сенден башка сыйынууга зат жок, сен аруусуң баардык нерсенин, мен чындыгында күнөөкөрмүн, өзүмө зулум кылуучумун" деп. Мына ушунун баардыгы. Көп адамдар эмне дейт? Түз эле "Аллахым, бере көр, Аллахым, бер, бер, бер" деп отура бербей, бир өзүндөгү менин үнүм жетпей калат го, ортого салып бир сөздөрдү айткысы келет да. Көрдүңүздөрбү? Ошолорго айтыңыз: Аллахтын ысымдарын айт, сыпаттарын айт, андан кийин өзүңдөгү кедейликти айт, өзүңдөгү абалды айт. Эмнеге жетпей атасың, айт ошону эле. Ортого бир кабырды, мазарды, олияны, шейхти, периште, пайгамбар деп отурбай, бирөөнүн кадыр баркы менен, бирөөнүн урматы менен дебей, өзүңүн жетпей жаткан нерсеңди айт. Кыйналганың, балаң жок болсо, "Аллахым, тукумсуз өтүп кетемби, балалуу болбой каламбы, мага бала бере көр" деп. Ооруп атсаң, "Аллахым, ушул оорудан мени айыктыра көр" деп, кайгыңызды, муңуңузду, арзууңузду, жетпей аткан көксөгөн кыялыңызды айтыңыз, кыйналганыңызды. Бул уруксат берилген нерсе. Көп адамдар билбеши мүмкүн балким. Мына ушул далилдерди айтыңыз. Пайгамбарлар өзүнүн кайгысын, проблемасын айтып, анан Аллах Тааламдан сурана берген, ысым сыпаттарын айтып. Үчүнчү дагы түрү, Аллах Тааламга жакындоодо, дуба кылууда солих амалыңызды айтсаңыз болот, Аллах Тааламга болгон кайрылууңузду, абалыңызды айтсаңыз болот. Мисалы, Али Имран сүрөсүндө 193-аятында Алла Таалам айтат. Куранда келген ар бир дуа бизге Алла Таалам үйрөтүп атат: мына ушинтип айткыла. Мурунку коомдогу ыймандуу адамдар ушинтип Аллах Таалам кайрылган. Эң сонун жакшы дубалар, айрыкча Куранда келген дубалар. Мисалы: "Роббана иннана сами'на мунади юнади лил иман ан амину би роббикум фа аманна". О Роббибиз, биз сени уктук, билдик, ыйманга чакырган ошол пайгамбар болуп, ошол аркылуу билдик, ыйманды билдик. Ал жерде айтат экен: "Ыйман келтиргиле Роббиңерге". Аны билгенден биз ыйман келтирдик. Угуп, терс буруп кетпестен, ыйманга жооп бербей, артка жонубуз салып кетип калбастан, моюн сундук, ыйман келтирдик. Эми бизди кечире көр, күнөөлөрүбүз бар, биздин күнөөлөрүбүздү кечире көр, өзүң ырайымга бөлөй көр деп. Эмне кылды? Ошол кечиримди суроонун алдында, каталарын, Алла Таалам айыптарын жашырыштыктын алдында өзүнүн ыйманын айтып атат, солих амалын айтып атат. Аллахка ыйман келтирген биз мусулманбыз, момунбуз, сага гана ишенебиз, күчүбүз жетинче сага ибадат кылып атабыз. Эми биздин да күнөөбүздү кечире көр, Аллахым, деп эмне, ыйманын, ыйман келтиргенин ортого салып атат. Хадистен болсо белгилүү, баягы угуп жүрөсүздөр дайыма, үч адам тоодон келатып үңкүргө түшүп калгандыгы, анан ал жерден чыга албай, таш жабылып калып оозунда. Эмне кылышкан? Ар бири өзүндөгү өтүп кеткен канча бир убакыттан бери ушуну: «Аллахым, сенин ыраазылыгың үчүн кылдым эле, ушул үңкүрдөн мени чыгарчы», — деп ар ким өзүнүн солих амалдарын айтып, үңкүрдөгү таш бирден бирден жарылып чыгып кеткен. Бул хадис Бухариде келген, сохих хадистердин бири. Мына ушунун баардыгы эмне кабар берет? Мусулман адам солих амалын ортого салып, Алла Таалам баледен куткарып, куткарыштыкка, бир жакшылыкка жетиштикке, жамандыктан оолак болуштукка айтып суранса болот. Ар бир адам өзүнүн абалын билет. Ал менен милдет кылуу эмес, туугандар, туура түшүнө, милдет кылуу эмес. Алла Таала ошону менен сиз жалынып жалбарып, жүрөгүңүздү дуа кылууда ачасыз: «Аллахым, болгон күчүм менен ибадат кылуудамын, бир солих амалдарыңыз эсиңизде, ушуну өзүңө ыраазычылыгың үчүн кылдым эле, кабыл кылып, менин күнөөмдү кечир, Аллахым», — деп ошентип сурана бересиң. Анан төртүнчү түрү, бул дагы шариятта келген. Биз айттык, Алла Тааламга жакындоодо же бир дуа кылууда жакындыктардын бири, шарият уруксат берген, бул солих адамдарга жолугуп каласыз. Мисалы, солих адамдарга жолугуп, жакшы, мейли толиптер болот, шейхтер болот, улуу аксакалдар болот, намазына бекем. Ага айтасыз, мисалы: «Сиз мени дубаңызда унутпаңызчы, мага дуа кылып туруңуз», — деп коюу болобу? Болот. Сиз өлүктөн суранган жоксуз, бир айыптагы адамдан суранган жоксуз, мүмкүнчүлүгү жете турган, кыла ала турган адамга айтып атасыз. Андан суранган жоксуз, сиз Алла Тааламдан болгону. Ошол адам да жакшы адам, мусулмандын мусулманга артынан кылган дубасы кабыл болот. Мына, мисалы, сапарга кетип атам, дубаңардан унутпагыла, бири бирибизге дуа кылып турайлы. Сахабалар да ушу бири биринен дуа кылышын суранышкан, бири бирине дуа кылып турушкан артынан, баягы эскертүү, бири бирине: «Унутуп калба, сен өзүң бизге дуа кылуу менен сага периште да дуа кылат, периштенин дубасы кабыл болот». Бул белгилүү. Ушундай түрлөрү бар, туугандар. Жакшы түшүнүп, төрт түрүн жанагы түшүнбөй калган адамдарга айтыңыз, анан ачык болот. Алар: «Биз түз эле дуа кыла беребизби?» — деп. Жок, биз мына ушуларды кылабыз деп, жанагинтип арбактарды, бирөөнүн урматына, кадыр баркына, периштелердин урматына, оолиялардын урматына, Аллахым, деп, ошонун баланча деген пайгамбардын кадыр баркына, ошонун урматы үчүн, атын атай берсем эле дубам кабыл болот деп ойлоп алат да. Мына, атын атай турган төрт түрүн айттык. Мына ушуларды атасын, ушуларды атасын, ушуларды кылсын Аллах Тааламга жакындоо жолдорунда. Мына ушул шарият уруксат берген тавассул, шарият уруксат берген Аллах Тааламга дуа кылууда жакындоонун түрлөрү. Ал эми шарият уруксат бербеген түрү бар. Мына ушул нерседен оолак болуш керек, сак болуш керек, алыс болуш керек. А бул кайсыл десе, бул махлукаттардын денелери менен табаррук кылып, кээде жана денесине сыйпап, кийимине сыйпап, чачына сыйпап, бир мазарын сыйпап же буюмдарын же алардын кадыр баркы менен: «О Аллахым, баланчанын, оолиянын кадыр баркы үчүн кабыл кыла көрчү», — деп, же: «О Аллахым, баланча деген устаз бар, мен ошого жакынмын, ошонун аты менен сурайм, ошонун кадыр баркы менен сурайм». Өлүк болсо өлүгүн айтат, тирүү болсо тирүүнү айтат. Мына ошонун урматы үчүн мага жакшылык бере көрүңүзчү, мени жамандыктан оолак кыла көрүңүзчү десе болобу? Болбойт. Бул арам, бул бидат нерсе, бул, Аллах сактасын, ширкке алып баруучу чоң жолдордон. Ал эми түз эле андан сурай турган болсок, анда чоң ширкке түшкөн болот. Жанагинтип кабырларга барып курбанчылык союп, мал союп, кан чыгаргандар, атай алып барып, жанагинтип Падыш ата, Сулайман тоо, Манас ата деп ошол жерге кан чыгарып, ошол жака барып, жанагинтип Түркистанга барып кан чыгаргандар, ошол жака барып мүрдөлөргө убада бергендер, өлүктөргө сүйлөп, ал жерден барып жардам сурагандар, жолубуз ачылат, жолуң бүттөлүп калса, иштериң жүрбөй жатса, сен мазар кыдыр деген сөздөр бар. Субханалла, туугандар, бул нерсе. Мен да башында угуп жүргөндө, именно ушундай адамдарды көрө элекке чейин, биле элекке чейин ойлочумун да, чын эле барбы ушундай адамдар каякта деп. Кийин өз көзүм менен көргөндө, жолукканда, сүйлөшкөндө көрдүм, мындайлар көп эле экен Казакстанда, Кыргызстанда, араб өлкөлөрүндө көрдүк. Египетте жүрүп, өз көзүм менен көрдүм ушундай жерлерди. Бул алыс эмес. Айрыкча түшүнүп алган адамдар, альхамдулилля, биз ушундай эле түшүнүктөбүз, биз жалгыз Аллахтын өзүнөн гана суранабыз деп жүрө бербеш керек. Айлана чөйрөңүздү, туугандарыңызды, сөздөрүн, ишенимдерин, сүйлөгөн сөздөрүн байкаңыздар, чакырыңыздар: жалгыз Аллахтын өзүнө гана ибадат кылайлы. Мына, жакында эле намаз окуп аткан үй бүлөнүн үйүндө чай ичип отуруп, ошол жерден да уктум, ушул сөздү айтып атат: «Арбак колдосун, ата бабаларыбыздын өтүп кеткен урматын, Аллахым, өзүң биздин дубабызды кабыл кыла көр», — деп. Анан дуба кыл мындай десе, тостой кылып сүйлөйт: «Боло берсин жакшылыктар, жамандыктар кала берсин, боло берсин, боло берсин» деген. Арасында бир Алла деген сөз жок, арасында бир «Аллахым, күнөөбүздү кечир» деген сөз жок, арасында бир ыйманды ортого салып, Аллахка болгон жалынып жалбарган сөз жок. Баягы Советтер Союзунан калган тос сүйлөгөндөй эле сүйлөшөт. Бир Алла Тааламдын ысымы аталбайт сөзүндө, бир Алла Тааламдын сыпаты аталбайт. Кылсын тос сүйлөгөндөй эле: «Аллахым, сен мени көрүп турасың, бизди угуп турасың, сен ырайымдуусуң, мээримдүүсүң, ырыскы берүүчүсүң, сен кудуреттүүсүң, баардык нерсе, сен күчүң жетпеген эч нерсе жок», — деп ушу жөнөкөй эле суранганды билишпейт, туугандар. Анан жанан билип алган туура эмес адамдардын таркаткандарын: «Арбак колдосун, аш бергенге баш бер, узун өмүр, жаш бер». Анан жаттап алган эле ыхлассыз бир сөздөр. Анан сиз билиңиз, мен билейин, билгенибизди чакырбасак, айтпасак, билбейт, ошентип туугандарыңыз өтүп кетет. Анан жанагындай сөздөрдү угуп алат: «Дубаң кабыл болсо, баланча мазарга бар, баланча ыйык жерге бар, баланча булакка бар, баланча кожого бар, баланча олияга бар, ошондой ыйык жер бар», — деп. Мына, Түркистанга барып атат атай, жанагынтип туризмдей кылып, группа группа жалдап, студенттер менен акча алып, ошонун үстүнө бир гид бар экен, ошол жерде жолуң ачылып келет экен деп, адамдардын башын айландырып алып барып келип атат. Сен түз эле эмнеге түз дегенде адамдарга ушундай ой берет. Мындай бир түз эле кайрыла бергенде караганда, мен күнөөкөрмүн, үнүм Аллах Тааламга жетпей калбасын, бир жолдорду издеп баштайт. Кандай дуба кылсам, дубам бат кабыл алат, кандай зикирди кылсам, менин дубам кабыл болот деп, карапайым адамдар да көп изденишет, туугандар. Ушинтип издейт да. Бир дуба бар атай, бир өзгөчө же бир зикир бар өзгөчө, ошону эле айтып койсом, жакшылыкка жетип, жамандыктан оолак болуп калам. Алар балким билбейт ушундай тавассул, Аллахка жакындоонун, жамандыктан арылуунун, жакшылыкка жетүүнүн тез жолунун дагы түрлөрү бар. Ушундай нерселерди айтсаңыздар, батыраак дубаңыздар кабыл болот, Аллахка үнүңүз тез жетет деп түшүндүрүш керек. Алар ушуну издешип атат. Анан алар ойлойт, ошо пайгамбардын атын атап салсак, кадыр баркын атап салсак же бир мазарларды кыдырып жиберсек эле, ишибиз тез тез чыгып кетет го деп, Аллах сактасын, ушундай туура эмес түшүнүктөргө түшүп кетип атат. Менен чектелели. Биз дагы ушуга тиешелүү пихтинен топтолгон күмөндүү жагдай, абалдар бар. Иншалла, эртеңки сабагыбызды улантабыз. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ва саллаллаху таала хайр халкихи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.